Мына азыр асыл тукум уй жанагы айргандай пародаларды айтып атышпайбы? Анан менин билишимче эң эле мыкты салат о да бизгечи. Анан сиздин оюңузча кандай? Мына көп жылдан бери уйбагат экенсиз мына чүй борунда. Менин оюмча бул асыл тукум уйлардын жанагында сүтү көп деген уйлар чындаганда биздин мына ушул жердин шартына туура келбейт. Себеби мына жаныбызда ана жерде бирөө алып бакты, банкрот болду, пайда болгон жок чыны. Бирок башында күркүрөп аябай тимели ушундай ошондо ошол уйларды мен билгене 120-150 миңден алып келди. Ошол убакыттын уйлардын эң ашып барса 80 миң, 90 миң болчу. Алып келди эле, бир алдын жакшы эле болду, жок. Уйлар немеге да көнгөн жок. Берин абасына да көнгөн жок, жерине да көнгөн жок. Уже өлө баштады, арасынан арыктады, иши кылып сүт да бербей калды. Акырында келип аргындашып отуруп, өзүбүздүн немелерден издеме кылып отуруп, азыр эми ошо өзүбүздүн сорттогу немелер калды. Пародада калды. Ал өзүнүн бай энеси менен бияктан өзүбүздүн бука менен аргындашкан үчүн азыр бул ортодо мындай неме болуп калды. Эми сүтү кандай болот ошону билбейм бирок. Сиздики кандай парода ойларыңыз? Мен пародам эмне парода эле неме? Местный эле меники, бирок парода жакшыдан да чоң баягы. Чоң уйлар. Кичинекейден эмес, мен чоң. Сөөктүү уйлар. Сөөк мындай неме. Сүтү да жакшы. Чыдамдуу. Бар жогу чыдамдуу. Анан сүттү да нормально алам. Жегени орточо эле жейт. Орто эле жейт, көп деле неме кылбайт. Ошол нормально эле жейт. Жанагы пародуйлар көп жеп атпайбы? Пародуйлар көп жейт экен, көп жегени менен бу жерге биздин шартыбыз туура келбейт да. Ал үчүн булар мен ошондо алып келгенде эле айттым. Сен балам ушуну туура эмес алып алыпсың. Сен сарайды го жакшы салды. Как раз шартка ылайыктап салды, сону салды сарайда. Айыбы жок салды, сону салды. Бирок уйга туура келбей калды. Себеби бул байланып турган уй да. Байлап туруп, жебинде чөптү салып, сууну куюп ичкен уй да бул. Ал бул жерге көнбөйт да. Кой берип, эртең менен кой берип айдап жүрүп кечке унап келип салган чөпкө алып сынбайт болду. Сен чанажда болгон эме каяктан эме болот дейсиң. Анан ошо менен ал болгон жок. Ошол айткандай эле болот. 2 жыл, 3 жылга 3 жыл болду быйыл. 3 жылда акыркысы бир экөө калды окшойт азыр, экөө калды. Ана мына жерде кошунаңыз жана тажик бакса үй турат да. Жерге талчылар да бар окшойт биякта. Мына жерде бир үй турат, бакса үй. Пакса үй турат. Пакса үй эми жок, биздин ошубуздун өзүбүздүн. Мына көк арыктар эле. Ошондой кылып үй салышып турат. Ошондой үй салат баары эле. Сонун да ал, салкын. Сону салкын ооба. Экологиялык. Азыр биздин ошубуздун үйү ошондой салынат го. Органикалык үй да. Ооба, сонун үй ооба. Саман. Ооба, саман үй, лай менен салынган үй. Мен келип атып, тажистанттар келген окшойт дедим эле. Жок, ошто көк арыктар эле. Алар да мал кармайт. Жок. Мал кармабайт, жөн эле немелер. Мен мына үйдө ошондой салдырайын деп ойлогом да. Саманда. Салбай эле. Саман менен салдырайын десем эле, балдар аны ким жасайт, анан кантет дешли кирип чап келип салып коюшту. Анан учпай кала бердим. Саман үй салкын болмок, анан кышта оңой жылыйт да. Сонун болмок. Эми муну деле жылыйт экен, бирок эми пока сыртын неме кылдыра элекмин, парой жаап койсоң нормально эле жылыйт бирок. Жакшы эле жылыйт, неме кылып жакканчы. Анан бирок бул сиз бүт органический эже турбайсызбы? Сүт таза сүт ичет кез, уйларыңыз таза жем жейт экен, таза жумуртка жейт экен, чөөгө жейт экенсиз. Көп деле тамак жебейсиз да. Мисалы тамактын түрү көбөйдү да. Билгери биз кичинебизде ошондон эле бир май, каймак, нан менен эле жүрчү эмес белек. Анан салаттын шакараптан башка эчтеке жок эле го. Туура айтасың. Оорубай эле, наоборот, жакшы болуп жүрчү эмес белек. Ушу эми ден соолук боюнча кандай кеңеш бересиз элге? Эми чынан ден соолук боюнча эми шаарга барсаң түрүн, тамактын түрүн чыгарып койгон. Түрүн жейт. Балдарды карап туруп мындай кыласың. Эми ошону жеп кээ бир киси болсо жаш эле балдар толуп кетип атат. Аябай толук болуп. Гормональный өзгөрүш. Ошондой болуп калып атат. Эми буларга эмне деп айтам? Мисалы үчүн эми өздөрү ушу олорду мынаны жегиле дейин десең, баары жебейт аны. Эми баягы кулагына илинип калса бир экөөнүн дейм да. Ошону жеши мүмкүн, анан мындай дешке билбейм. Кээ бирки балдар барсаң эт жебейт. Мисалы үчүн. Кээ бирки балдар сүт ичпейт. Анын мунун пайдасы бар экенин билбейт да. Кыргыз сөзсүз жеш керек да. Кыргыз сөзсүз жеш керек. Кыргыз окулдарыбыз жебей атпайбы азыр эт. Жебей коюп атпайбы. Сүттү берсең ичишет, жыттайт ичпей коюшат. Буга караганда магазин сүтүн ичип атпайбы. Биз өзүбүздүн берген сүттү ичпей, магазин сүтүн ичип атпайбы. Магазин сүтүндө эмне деген кошулма болот экен? Жанагы каймак деген бар экен, өткөндө немеден көрдүм. Крахмалдан жасалат турбайбы? Бар ошондой бар. Жана арзан немелер чыгып атпайбы жанагы? Сметана деген немелер. Арзандар жанагы килейген 400 граммдык идиштер арзан эле, 80 сом болуп атпайбы?
Ошону эл ойлонбой атат да. 80 сомго эмне деген каймак. Баягы ошо мен немеден телефонду көрүп калдым десем, мен да бул эмне болгон десем, ошо крахмалдан жасалат экен. Мен ошону айран калдым, ой бул балекети бар турбайбы деп. Аны мен балдарым барганда урушам, мен өзүм эле неберелерим мына үйдөн тарткан каймагын жешпейт. Анан жана кыздар, турмушка чыкчу айрыкча кыздар, анан жаш аялдар диета деп эле жанагындай тыртайып атышат. Ошол кандай оюңуз боюнча? Тура эмеспи? Жок, ден соолугу жакшынакай эле кыздар диета кармашып. Жок, ошо. Жана купка болуп жүрбөйбү? Ошолорго оюңуз кандай? Мен чындаганда ошого мен туура көрбөйм. Себеби алар эртең турмушка чыгып, эне болот, үй турмушу, үй тиргичилигин мойнуна алат, өйдө ылдый суук болот, ысык болот. Ошого кичине чыдамдуу болуш керек да. Анан эми шаардыбай даже үйдө ысык үйдө туруп алышып эле, сен айтмак жыңылач болуп алып жүрө беришип эле, диета дешип эле, суу, чай бир балар ичип алып жүрүшүп атат. Эртең ал турмушка чыгып кантип төрөйт? Ошолорду ойлобойт да. Ошону ойлоп атышпайбы? Эми ар ким өзүнө адам ден соолугу бетинен билинип турат да, жүзүнөн. Мына сиздин жүзүңүз жалтырап, нур чачырап атат да. Анан тигилериңиз боп-боз болуп, купку болуп, ошондой болуп атпайбы? Ооба. Анан нан жешпейт, айланайын. Нан жебеген кандай кыргыз болот? Ошого кандай коюңуз нан боюнча? Нан жебеген болбойт да, айланайын. Бул нандан калган киши андай болбойт го, мен оюмча ушундай деп эле ойнойм. Азыр эми жана ачыткы кошпой нан кылып атышат, бирок аны көп эл өтө элек да. Анан нан так нан жебей атышпайбы? Ооба. Эми мен азыр ойлонуп атам. Лучше кайра өзүбүз ачыткыга өтүшүбүз керек экен. Эл өтүп атат акырын. Байлар өтүп атат. Мен өткөндө мына немеден Оштон барганымда келиним айтып атты эле. Эме эже ачыткы ала келсеңиз деп атты эле. Ошону ала келбей келдим. Бар, биякта ачыткы бар. Бирок бу жерде ачыткысын дагы ушу ишенбей атам да. Менчи өзүбүздүн айылда өткөн келиним алып келиптир, сонун да ачыткы нанычы. Анан эми ушунча болуп калды. Мен өзүм оюм болуп атат. Баягы айылдакыдай кылып эле мына ушудун мына көмүркананын ар жагына тандыр бир 10 нан калайыктатып эле жашына алып курдуруп коеюн деп атам. Тыпыйтып эле. Каалаган убакта кичине от жага койсоң, отунан көп неме жок. Кала 4 нан жаап же, кала 2 нан же, 5 нан жаап же, туурабы? Бирок сиз жана ачыткыны коло кошуна менен алмашып турушуңуз керек да. Ошого көндүрүшүңүз керек келиндерди бу жердеги. Ооба, ошондой кылыш керек экен. Ошо мен ушу ачыткыга неме кылып жүрөм да. Анан өзүбүз ачыткы жасап көрсөк көппөй койду. Мен дрожждан алган камырды жасап көрсөм. Ал болбойт, ал кайры дрожжда. Ал кайры бактерияда. Анан көрүп лучше баягы илгерки өзүбүздүн ачыткыга келбейт экен. Ооба. Илгери ачыткыга келет эле нанды жаап эле тандырды толтуруп 15-20 нан жаап столдун үстүнө жайып алып анан кийин 10 күн жей берчү элек го. Ооба. Азыр күн алысы нан пышырасың мисалы үчүн. Мына духовка күн алысы 2 нан пышырасың. Ооба. Анан ушу болбойт. Анан көрөп тандыр нанына келбейт. Мына туура тамактануу деп мода болуп атат. Сиз эмне кеңеш бересиз? Эми туура тамактанганда мен оюмча ушу убагында эле нормальный жеп ичсе, баягындай кандай десем, булар эмне деп, булардын шаар немелерин мен жакшы түшүнө бербейм. Жаз ая мода болуп атпайбы? Жанагы интернеттен ошону карабайм эле. Диета, тигиндей диета. Жок, аны көрбөйм. 1 килограмм, бир айда мынча килограмм арыктап кетти, Масоль мынча арыктады, тиги Анжелика мынча арыктады деп эле ошондой болуп атышпайбы? Алар Аны мисалы эркек катары мага ныпым кереги жок. Аялдардын арыктаганычы. Наоборот, мындай бакубат, жакшынакай аялдар болсо ошолордон келин кылсак, ошолордон балдар үйлөнсө дейбиз да. Табият ошол да. Анан бир тыртай эле турушса. Бирок билбейм. Бирок өтө эле толуп кеткенге анда мейли, туурабы? Өтө мейли. Өзүнүн весинен ашып кеткендерге мен мисалы үчүн ага неме кылам. Мейли алар диета кармасын. Мисалы үчүн мен мындай ойлойм да. Мына 50 жашка чейин баягы өзүнүн жакшынакай фигураларын, жакшына нээси менен, веси менен жүрө берсе, анан 55тен кийин любой эле аял киши толот. Мен мисалы үчүн 55тен кийин толгонмун. 55тен кийин толот. Мен плаванияга барыш керек да. Же чуркаш керек. Жок, билбейм. Мен ушу 55тен кийин толдум, себеби мен ооруп калдым. Ооруп калганда химия алдым. Химиядан кийин ошо врачтар. Сиз жана жаман оору болду. Анан ошону канча жыл мурун? 2000-жылы болдум. Аны айрып кеттиңиз. 2000-жылы болдум. Анан ошондон химия алдым. 3 жол химия алдым. Анан кийин ошо бойдон албай жүрүп кайра 18 жылдан кийин кайра да болдум. Кайра бул повторный болот экен да. Анан ошондо врачтар неме кыл деп жүрүп, мен ошол 55 жашымдан ошо күчтүү тамакка кирип анан ошондон толдум. Бирок мурун деле ушу тамак жечүмүн. Ушул эле тамакты жеп, ушул этти жечүмүн, ушул эле майды, ушул эле баарын эле жечүмүн. Бирок анда толуп эле бир эле немеде жүрчүмүн. Фигурада эле жүрчүмүн. Бир эле весте жүрчүмүн. Көтөрүлсөм 1 килограмм, 2 килограмм көтөрүлчүмүн, же 1 килограмм түшчүмүн ошол эле.
Анан ошо 55-тен кийин ошо мен укол алып химия алгандан кийин арыктадым да аябай немеде чач түшөт. да. Ооба. Чач түшөт. Аябай арыктадым, ошондон анан врач күчтүүлүк эле ошо күчтүүлүп мен ошондон бир аз толуп кеттим. Ошондо канча килограммга жеттим. Биринчи жолу мен өзүм 62-63 килограмм 75ке чыктым. 75ке чыгып жүрдүм, 75-80ге барып ошо түшүп чыгып жүрө бердим. Бирок кайра операция кийинки онкологияга жатканымда 91 килограмм менен кирдим. 91 килограмм менен кирдим, операциядан чыктым. Чыккандан кийин кайра 84 килограмм болуп түштүм. 5 түштү да химия алгандан кийин. Кийинкиде 5 алдым, 5 химия алдым. Жалпы жонунан 8 алдым. Анан ошо менен ошодон кийин мен весим ушу бир калыпта калдым да. Анан ошол кийинки неме. Азыр оорубайсыз. Аллага шүгүр оорубайм азыр. Бирок эми бул онкологиянын любой жерден, свай болгон жерден чыгат экен да. Врачтардын айтышы ушундай да бизгечи. Эми ким билет, эми бул биринчи жолу ошо 2000 болдум. Алла шифасын берсин. Жакшысыз. 18 болдум мен, бирок буну өзүң жеңиш керек экен да. Мындай деп, ар нерсени ойлонуп, ар нерсени айтып жүрө берсең, ошого чөгөт экенсиң бул. Анан көрө шүгүр, ушуга 1000 мерте шүгүр, ушун жеңейин, Аллам ушу шифасын бер деп жүрүп эле. Ушу бир жериң ооруса деле, кээде мындай ооруганыңды ойлонуп каласың да, дагы барекет бир жериңе чыгат окшойт бул деп ойлонуп каласың. Баары бай эсиңде бар да буягында, врачтын айткан сөзү. Анан кайра ойсуң, Кудайым жеңилдигин берсин эми деп. Ошо жеңгенге аракет кылыш керек экен да. Анан ошондо Кудай берсе, Алла тараптан да, Алланын берген жагынан дагы жеңилдик болобу, бияктан да жеңилдик болобу, баары бир Аллага шүгүр жеңип жагын келатабыз. Эми будан буягына Кудайым кандай деген немени берет билбейм. Анан кээ бирки ошо ооругандарды көрүп алып жүрөгүм ооруп кетет. Себеби мен өзүм ооруганым да башыман өткөн да. Ошон үчүн билем. Анан айтам, айнанайындар андай настроенияңа түшүрбөгүлө, наоборот көтөрүп, жакшынакай жүргүлө. Силер канчалык жакшынакай жүрүп, өзүңөрдү неме кылсаңар, жеңесиңер бул ооруну деп ошондой дейсиң. Эми кээ биркиси өтүштүрүп алып барып өтүшүп кетип атышат. Кээ биркиси убагында барган үчүн жакшына болуп кетип атышат. Эми түрү көптөн. Ооба. Оңолбостор да бар да. 400дөн ашык түрү бар да. Ошондой экен да булчу. Эми шүгүр, эми ошентип жүрөбүз. Эми мен оюм ошондой эле, жанакындай сен айткандай көп деле иймеликте болуп арыкташтын кереги деле жок. Мен чындаганда жакпайт эми жана көчөдө иймеликте болуп жүргөндөрдү. Эми өздөрүнө билбейм, өздөрү кандай. Жок, эми бул жалпы эл мындай да. Жалпы эл бирөөнү туурап жашайт да. Анан ошо бирөө үлгү болуп, мисалы бир атактуу бир кыздардан мына жакшынакай диетасы жок эле жүрөм, мына спортума чыгам, мындай иштейм десе ошону ээрчийт да. Анан тиги атактуу кыздарыбыз мынча арыктадым, мынча килограмм арыктадым, мындай диета кылдым десе аны ээрчийт. Адамзат өзү ошондой да. Аялы деле, эркеги деле бирөөлөрдү ээрчип ошо окшошуп жашайт да. Мисалы эркектердин кумири азыр Роналдо, футболчу. Аялдардыкы да жана актриса ошого окшош да. Ошого айтам да. Анан ошо сиз эми алыңыз жеткен жерде, өнүңүз жеткен жерде ошол ойлоруңузду айтып жүрүңүз. Мен кандайдыр ушул тез соолук болуңуз. Мен баары жогун эле ошентип айтам. Эч ким неме кылбайм. Балдарым көп эле неме болгондо, балдарым ушундай кылды алып койт. Андай кылбасаңар болбойт. Мына ооруга эч оорудум деп мындай чөкпөгүлө. Оорудум деп чөксөңөр, наоборот оору бересиңер деп коем. Эми кээ биркиси туура кабыл алат, кээ биркиси туура албайт. Ошо да. Болду, индамаң дечи. Болду, рахмат. Отур өзүң.